Элем калкы учкан канатымды кенен жайып, Жараткандын сыноосу, ооба, балким менде айып. Өз жолумда баратканмын, капысынан калдым тайып. Баш иймек эмесмин, бирок курчкан жарын алды сайып. Жылуу жумшак жаткандырсың, эч нерсе жок ойлорумда. А мен жатам мүнөт санап, уйкум келбей чын койнумда. Апаң үчүн алып кирдим дагы 6 жыл мойнумда. Чыккан күнүм ошол күнү, жан бересиң колдорумда. Апакеңе салам деп кой, ден соолугун жакшы кара. Бере албайбы жалгыз кызым камалган бир каракчыга? Туура келди аргасыздан ушул жолго барганыма. Түшүндүрүп сен айтпадың сөз башынан болсун анда. Азга канат, жокко сабыр, барга шүгүр деп чоңой. Атам, апам аман болсун, эч нерседен кем болбодум. Жамандардан алыс жүр деп түйшүк тартса күлүп койдум. Башка түшүп оор мүнөттөр, ал жөнүндө эми ойлон. Оор илдетке чалдыгыптыр, көп суммада акча керек. Апам байкуш ооруп жаткан, андай акча кайдан келмек? Арзуу кылып Жараткандан узун өмүр кылса белек. Жалынса эле маңдайымда, арзуу ишке ашат демек. Колдорумду катуу кысып, көз жаш кылып айтып турду. Жүрөгү ооруп, сабыр кыл деп башым көчкө жөлөп турду. Бир айласын жол издейбиз, жакшы болот, карап тургун. Атам айткан колдон келсин, жардам болот сөзсүз улум. Жаап берем, көп ойлонбо, калбайттырбыз ара жолдо. Аттуу баштуу тааныштар бар, иш жүргүзгөн миллиондорго. Эптеп алдап, көзүң арчып, жарай алдым сооротконго. Айтылган сөз атылган ок, туура келет тоногонго. Кол астында иш кылабыз, товар сүрөт албордойго. Кечир, байке, сени тонойм, калбадай эле башка жолдо. Каракчылык беренеси алып кирсе да темир торго. Жардыларга жардам берип, жашоо улайм башка жолдо. Бул турмуштун оор сыноосу далайларын жерге чапкан. Менменсинип төш көтөргөн, көйгөндөрдү дарга аскан. Кылган ишке өкүнбөймүн, маңдайыма аны жазган. Ооруп чыгып ошол жактан, туура азыр өңдөн азган.